Бою канча чыгат бунун? 1,70кө өлчөп ала берет. 1,56, 57 чыгат да. 1,55 плюс деп кое берейин. 1,55 плюска коюлат азыр. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн бул жер кандай айтылып калат, Сардар ака? Ош, Кара Суу району, Ленгер айылы. Ләңгер айылынан тектүү өспүрүмдөр чыгат. Баары эле Жалал Абад жактан келген, Ноокенден келген, а? Аркы Майлуу суудан, мына Ноокенден келген. Бул жана санчолордон, бул малышты. Азыр булардын жаштары кандай? О, нар жакта дагы бирөө чыгат турат. Жашы бүгүнкү коюла тургандар үчөөсү тең кунан. Үчөө тең 2 жашта. Үчөө тең 2 жаштан. Өтө жакшы карапсыз, а? Үчөө тең 2 жаштан. Семиз экен, эттери да жакшы экен, ойноп турат. Анда эмесе маалыматты баштадык, ушундан баштадык, а? Бул кайсыл аттарга барат бул? Атын билбейм, буну Ноокенде Кыялдан алган баягы укаманчы. А, менин досум, а? Сенин досуңан алган. Досум, тууганым, классташым болот. Ушул баягы өзү чалып жүргөн көк аттын балдарынан да. А, болду, болду. Ал мына Кара Дарыяга сатылса керек эле. Чоңкулга сатылган. Бунун атасын быштысында улакка чапканда ылдыйдан өйдөгө карап салчу эле. Быштысында эле жакшы бааларды көрүп, кийин убагында 20 000 долларга эми сурап келген ошону Өзбекстандан. Анан Кара Дарыяга сатылган. Жалал Абаддагы жанагы Азиз Палбан ортого түшүп алып берген эле бир досуна. Ошол үйүргө коюп, кийинки жылы өлтүрүп алган да. Кийин өлтүрүп алды деди да. Ооба. Атасы катуу ат эле дейт. Атасы күлүк дагы болчу, бою да бийик болчу. Ошо бизде үйүргө коюлуп жүргөн. Бир жыл коюлду беле, ошондо түшкөн кулундар булар. Буну, ошо атты үйүргө койгондо бир кулун берет го. Ооба. Ошондой кылып берсе керек эле муну. Кыялдын өзүндө ошол бар эле. Нар жагында тамгасы да болсо керек. Образ бар. 93 деген. А, Кыялдын өзүнүн тамгасы. Ооба. 93. Ой, ой. Көш алыптыр бул, а? Жоондугу. Жемин эле жебейт. Үйрөткөндө өзү сатыш ойдо жок элем, кичине жакшы жумшайын деп. Азыр жем жебей эле турган акыбалыбы? Жем жебейт. Любой нерсени жейт, айтайын. Чөп, беде, бирок чөп бербейм, только беде турат эми. Минги болуп үйрөтүлө элек, а? Үйрөтүлө элек. Көкүрөктү кырган. Өтө азыктуу жана өтө жакшы. Айыбы жокпу буту Эч колунда? жеринде айыбы жок. Сизге качан келди эле бул өзү? Мен былтыр жазда сатып алгам. Былтыр жазында. Эрте жаз. Нары жетелеп койгулачы. Келтетай малын сатып алгам да. Азыр бою канча чыгат ушунун? 1,52, 53 да. 55ке жетпейт. 1,52, 53. Узундугу дагы жакшы экен. Бул жакта. Мына. Азыр эми бунун баасы канчага коюлат? 350ге. 350 миң сом. 350 миң сом. Жеп ичиши баары жакшы. Баарына жооп берем. Кудайга шүгүр. Эми бул жагын минги кылып өздөрү алган адамдар тарбиялап алат, а? Только минги кылып тарбиялап үйрөтүп алыш керек. Үстүнө бир жол адам чыгып келди ушунчу. А, тишин ачып коелучу, тишин. Тишин да көрсөтүп коелу. Далил катары мына. Кунан. Болду. Баа берип коесуңар. Мындан кийин азыр экинчисин тартабыз. Тилек Аканбаевдин санчосу бул. Бул Кыял алып, Кыялдан о Карим ака алып, Карим акадан сиз алсаңыз керек эле, а? Каримден мага келген. Болду, буну байлап Аны коелу. байлап турма, малыш жетиле берген. Наркын жетилеп чык. Мына, туугандар, бунун атасы өтө күчтүү эле. Бою дагы чоң эле, күлүк болчу. Аны дагы, бунун атасын дагы Кыял жаштыгынан кармаган да. Айтка. Жакынакай өзүмө энчи эле нерсе эле, жакшы өспүрүм издеп аткан, иштеп атты да, ошодон сатып алгам да. Санчо. Бунун бою наркыга караганда тигирээк окшойт бир аз, а? Мунуку 1.56, 57 чыгат да. 1.55 плюс деп кое берейин. 1.55 плюска коюлат азыр. Буну кайсыл жактан көрүп калдыңыз эле? Муну интернеттен көрүп алгам да мен. Интернеттен көрүп, еще ошондо да талаш болуп жүрүп алганбыз да. Келгенде канча болуп калды бу? Бул дагы былтыр жазда алып келгем. Эрте жаз алгам карымданчы. Муну Кыял кулун да саткан. Ошо биринчи ээсинен жана Шергазыдан алып, анан Карим акеге берген да. Карим акеден сизге келген экен. Анан мага келген. Далили так бунун. Ошо бунун атасын мен Өзгөнгө сатып, кийин кайра дагы ушул тарапка кеткен. Азыр ушул жакта үйүргө алышкан, чабып ойнойбуз дешкен. Үйүр коюп чабып ойноп атса керек азыр. Буттары, алдыңкы буту ичкериге тойтугурактай экен. Эки буту тең. Туяктары дагы өсүптүр, а? Туяктары да өстү. Эми үйүрдөн келгенде камаган боюнча турат да. Үйүргө коюп койгонсузбу буну? Кара дагы, бул дагы үйүрдө жүрүп келди жазы мененчи. Бирок токтотуп коюптур. Аталар. Өзү угам. Кунандар кунанынан коюлган деп угам да. Токтотуп да койду тең, а? Мына буттары. Ден соолугу, буту колу тазабы? Баардыгына жооп. Шоколад. Кабактары да өтө жакшы. Шоколад цветте экен. Мына булардын быйылкы акыркы кулундарын деле алып саттык биз. Ушунун бир тууган үкесине мен жетпей калдым. А, жана чоңунабы? Ооба. Ошол аттын, ошол бээнин баласы да. Ооба, бир. Чоңучу. Быйылкы. Туура. Бул кандай, колго жооштой эле го? Бул колго жоош, бунун үстүнө бир эки үч жолу мингизип койгом. Мына. Бунун да тишин ачып Мунун көрсөтүп мынабу кой, э? маңдайда, бери жактагы үч тишин быйыл эрте жазда дүмүр менен үзүп койду да айгырчы. Мына жерде бири бири менен ойноп атчы. Мына ушуну дүмүр менен үзүп койду, карасаң. Чыкпай койду да. Бул эми чыкса керек бул. Эми чыкса керек, билем. Быйыл бирок жазда үчөө бир болуп сындырып койгон да. Мына. Бунун баасы канчага коюлат экен? Бул деле ошо. Эми сатыла турган эле кылып коеюн. Бул деле 350. 350 000. Бул деле 350. Кеми бар бунун деле. Кеми бар эми, жол жобосу менен эле. Ондой эле кичине коюп берем. Мына бул Санчо. Эми ошо ютубта деле далилдери бар бунун, тартылган, чыккан. Ошо улуттук спортто бар болсо керек. Далили гана дегендерге. Андан кийин наркы турганда эмне дедиңиз бу? Гановер дедиңизби? Онун энеси Ганновер. Атасы мына Өзгөндө бир Белек деген киши бар экен, ошонун Лимузин деген атын мына койгон экен. Эми ол деле только колдо кармайт экен. Ошонун баласы. Ошонун баласы. Мына. Бирок ол деле кунан. Бул да 2 жаш. Ол дагы 2 жаш. Бүгүнкү чыгарылышта кунандар экен да. Гановер билесиңер, бул российский порода, а? Гановер. Гановердин канында канча дагы бир аттын каны бар дейт да. Собранный ат да бул. Анда бунда жетелеп коелу, а? Ошака жетелеп туруп. Анан онунда дагы бир күчтүү аты бар экен. Тайгарадан келген. Жалал Абадтан келген. Бул дагы минге эмес, а? Бул чала минге. Чала минге. Жайда ошо үйрөтүп кичине минишкен экен. Мага келгенден кийин ошо боюнча карап турат, камалган боюнча элечи. Бою канча чыгат бунун? 1.70ке өлчөп ала берет. 1.70ке. 1.70ке өлчөп ала берет. 1.70 плюс да бул. Туугандар, 2 жаш. Буту колу тазабы? Баардыгы таза. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Анан ушу Ганновер тууралуу билгендер комментарий жазгылачы. Бул спортивный тип деп коет, өтө катуу, күлүк, кайтпас деп коет. Анан дончакка караганда көпчүлүгү күчтүү деп атат да. Эми биз кармаган эмеспиз, эми эл айтканды айтып атабыз. Атасы кыргыз экен да ошондо. Атасын мен деле эми точно эме болбодум, ошо мен алгандар айтты. Алар ишеничтүү балдар эле. Өзгөндө ошо билек экен, лимузиндин баласы ошого коюлган да дейм. Бул деле ручной кармайт экен мунун энесинчи. 3-4 жылдан бери. Така көргөнбү өзү бул? Така үйрөткөндө такалаган экен. Алдап ташаган. Наркылар така көрө элек. Алар эчтеке көрө элек. Мында тишин ачып койгон да эле. Ачтырабы экен. Мына, туугандар. Үстүңкү тиштерин сүрүп баштаптыр. Мына ушундай маалымат. Нары жетелеп койгула. Бунун баасыны канчага коебуз? Так, мунун деле 550 кеми бар. 550 кеми бар. 550 кеми бар. Кудай буюрса, кунандардын бар жогу ден соолуктары, путу колдору, жеп ичиштери таза, а? Баардыгына жооп берем. Ичип жегенине. Өздөрү только минип, тарбиялап, Тарбияны берет. үйрөтүп алышат. Ооба, көрүнүп эле турат. Тону айтып турат, туугандар. Ооба. Азыр үчөө тең жем жебейт. Ушу турушунда. Үчөө тең. Чөп менен эле. Только беде менен эле суу. Чөлдө. Бир 1,5 кило, 2 килодон сабыз берип коем. Мына, туугандар, ушул жерге келесиңер, биз жанагы себепкерибиз, көрсөтүп беребиз. Жанагы дагы маалыматтар болбой калган болсо, эми бул жагын телефон аркылуу ар кандай сурооңорго, Кудай буюрса, ата энелери жооп берет. Телефон номериңизди озеке айтып коюңчу. 0709 00 81 00. Мына ушул номерди мен экранга жазып өтөм. Кудай буюрса, маалыматты жеткире эле бердик окшойт. Ошончо жолдон келдик, туугандар, ушул аттарды көрсөтүп бериш үчүн. Эми колдоо иретинде бирден лайкыңарды аябай, жакшы жакшы сөздөрүңөрдү жазып калтыргыла. Туугандар, ушунча атты Кыргызстандын ар жеринен чогултуп келип багыш деле кыйын. Анан билип билбей ар кандай сөздү жаза бербеңиздер. Ошол ар бир жигитке ушундай жакшы жакшы аттарды багып, таптап, минип жүргөн насип кылсын. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Соодаңызды берсин, ака. Ой, рахмат көп айтканыңызга. Мен деле сени чакырган себебим, сен только эле линиялы аттарды тарткан үчүн ошодон улам чакырдым да. Рахмат, ака. Ошол. Ушул атты канчага, 13 000ге бербедим дедиңизби? 13,5га бербедим. 13,5ге. Бул даже эмеден келген, Тайгараевден келген. Там аят. Бул эми баарына ишеничтүү. Бул жаныбар жарайт деп. Ушундай маалымат.